Алейкум, достор, ассалому алейкум, кадырман кыргыз элим, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн ушинтип Базар Коргон шаары, Жоон айылына Нурбек балбандын атын көрсөткөнү келдим, достор, сиздерге. Ушул кара ат сатылат экен, достор. Ушул жерге токтой бергиле, ушул жерге. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Бул ат боюнча эми биздин көрүүчүлөрдү бир чекеден шашпай тааныштырып өткүлө эми. Аттын жашы боюнча айтсам, жашы экасы. Экасы. Ушу өзүбүздүн ушу неменин эле жылкысы, ушул жердин эле. Буну өзү көргөндөр тааныйт баардыгычы. Мобу Жалал Абад, ушул жердегилер тааныйт баары. Али Мамакулова барбы? Аралдагы. Көп тартып жүрөсүң, али аксакал киши. Ооба. Ошол киши чалып жүргөн өзүнүн аты. Маматкул ажынын кара аты экен да. Кара ат, кулагы өтө жакшы. 2 жыл айгыр салыптыр өзүчү. 2 жыл айгырда жүрдү дейт. Бирок улагын эми элдин баары эле көрүп жүрөт. Улагы өтө жакшы. Тизгин менен катуу барат. Берки кулун булун тиштебейби экен айгырда? Жок, айгырын өтө жакшы деди. Айгырга өтө жакшы жүрөт. Анан өзү мындай гажир да ат. Ооба, көрүнүп турат ат. Анан азыр уже улактын сезону бүтүп, уже айгырга ат издегендер көп да азырчы. Эми алиги кээ бирки адам бар да, эми өзүнүн колу менен күзгө чейин багып, анан күздө чабам дегендер эми көп. ооба Эми ишеничтүү ат да бул, эми таанымал ат. Буну баары эле тааныйт. Аттын бою канча чыгат, аттын бою? Аттын бою 1,60 ровно. Уровеньге, андан кем чыкпайт. Мынакей ушундай. Аттын мүчөлөрүн көргөзчү, казыктарын көргөз. Бир айлантырып көргөзүп коесуң. Казыктарын да мына. Келледен баштайлычы, мынакей. Аттын башы хам келген. Эч кандай айыбы жок а буттарында? Буттарында ишик, алигиндай неме деген нерселер, кудай сактасын, эчтеке жок. Мынакей, достор. Мындай жат адам келгенде кыр кыр деп турат, бирок жоош жаныбар. Жооштугунда вообще айтпа. Кичине бастырып коюңузчу алдыга. Болду, кайта бериң. Мынакей, достор, Нокендеги Маматкул ажынын аты экен, достор. Бияка кичине жөндүрөөк келип калган экен. Эми бияк кичине пайдасы чыкса сатам дейт, достор. Ошо улагы, айгыры тамай ат издегендер чалып байланышасыңар. Номерди айтың эми катуураак кылып. Номер 71 менен 04 04 07. Мынакей, ушул номерге чаласыздар. Бунун акчасын канчага коюп атасыңар эми? Акчасын долларга 5000 долларга койдум. Мына 5000 доллар. Мына биздин кошуна өлкөлөргө өткүзүш жолдору болобу мындай? Кудай кааласа. Жеңилдиктер. Бар жок эле. Мынакей, достор. Ат эми алиги ишеничтүү ат да, эми ким алиги чабам деген палбанчы. Алып чапса болот да. Ооба, мына өзүбүз көрүп, билип жүргөн эле ат. Кулактарын көргөн болсо деле, ушу Маматкулова чалып атканын көрөт. Башы көтөргөн бойдон мынаны чачты. А, жаныбар. Мынакей, достор, ушундай болгон кара ат, бою 1,60. Базар Коргон шаары, Жоон айылында турат. Байланышып келе бересиңер, жолдун боюнда эле экен. Жаланчинде чоңоюп кетет бирок. Ооба, башын жакшы алып жүрөт экен да. Жаланчин. Жаланчинде башын тик кылып, тумшугун чалып. Бир оякка кое бербейсизби? Чалыппы? Чалып. Ана. А, достор, мынакей. Жерден Көкүрөктөрүн. Мына Көгачан аксакал, өтүң, аксакал экенсиз дагы, өткүлө. Окен, Сузак, Майлуу Суу, мына Кара Булак, аксакалдар, бүт келгиле. Жалпы коноктор, келиңиздер, аксакал коноктор. Жогорку маарага апарып, таза көтөрүп алып барып таштайсың. Биздин Кызыл Жылдыздан Назаралиев Эмил мырзадан 100 доллар. Бакалектин досу Кызыл Жылдыздан Назаралиев Эмил досунан 100 доллар. Базар.